Жүзүмдү арылардан кантип коргосо болот? Бүгүнкү ролик жүзүмдү арылардан коргоо боюнча болгондуктан, жүзүмдү курт кумурскалардан арылтуу же башка суроолор боюнча сөз кылынбайт. Ассалому алейкум, сиздер менен кайрадан мен, Бакыт Камчыбеков. Жүзүмдү арыларга жем кылбаш үчүн ар кандай методдор бар. Алардын ичинен эң көп колдонулган ыкма — аптекадан же базардан атайын жасалган ары чымындарга каршы атайын ууландыруу заттар менен пайдаланып келебиз. Бирок натыйжа ойдогудай болуп жатабы? Өз оюңуздарды жана тажрыйбаңыз боюнча комментарийга бөлүшүп кетиңиздер. Мен кесибим боюнча агроном эмесмин, бирок мөмө жемиш боюнча кызыгып, ар кандай вариантта изилдеп, практика жүзүндө бир канча жыл аныктап көргөндүктөн, жүзүмдү арылардан коргоо үчүн бир гана вариант сунуштайт элем. Ал кадимки эле мешоктон кийгизип коюу. Ооба, бул вариант балким жөнөкөй жана күлкүлүү сезилиши мүмкүндүр. Бирок арыларды ар кандай жол менен ууландырууга караганда мешок кийгизип коюу вариантын колдонуп көрсөңүз, 100% эффективдүү экендигине кошуласыз. Себеби атайын арыларга коюлган ууландыруучу заттарга арылар баары эле келип коно беришпейт. Ошондуктан эгерде жүзүмдөн жакшы мөмө алгыңыз келсе, жакшы эмгек кылуудан зерикпеңиз. Жүзүмүңүз мол түшүм берип, ден соолукта болуп, көп жашаңыздар. Кийинки роликтерде көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.